Урматтуу жамаат, Аллах Таала баарына эле насип кыла бербейт. Бүгүнкүдөй бир улуу күндөрдө Куранды баштан аяк окуп чыгуу. Шайтан адам баласын мечитке жакындатпай азгырат. Мечитке келтирбеш үчүн тосот. Мечитке келгендерди ушул дааратынан, башкасынан кемчилик издейт. Анын баарын толук кылып келип, бул катарга тизилгендерди жүрөгүндө оюнан, пикиринен бузат. Бирок ошонун баардыгын буза албастан, могул жерде хатым Куранга толук катышып бердиңиздер. Керемети Куранда Аллах Таала өзү айткандай, мухлис, чыныгы ыхластуу инсандарды шайтан азгыра албайт. Бул Аллах Тааланын убадасы. Шайтан азгыра албай, мына ушинтип бүгүн ибадатты аяктап отурабыз. Кереметтүү Курандан бир тамга тааныбагандарыбыз бар. Бир сөз түшүнбөгөндөрүбүз бар. Бирок ошол нерсебизди мойнубузга алып, мен Куран түшүнбөйм, Куран окуй албайм, каракенин аркасында жок дегенде угайын. Анткени эртең кыяматта Куран менен орозо эртең кыяматта ээлерин шафаат кылат дейт. Бүгүн орозолорубуз шафаат кылсын. Каракелердин аркасында уккан Курандарыбыз иншалла кыяматта бизди тозоктон куткарсын. Анткени, о Раббим, бул пендеңдин тозокко кирүүсүнө мен каршымын, анткени бул уктабастан түнкү саат 12:30, 1:30га чейин каракелердин аркасында тик турган. Бүгүн мен бул пендеңдин тозокко кирүүсүнө каршымын дейт экен. Орозо келет экен. О Раббим, мен муну ичкенден, жегенден, ачкалыктан баарынан тосконмун. Кечке чейин мени урматтап, жебестен, ичпестен кеч киргизген, бүгүн тозокко кирүүсүнө каршымын дейт экен. Кудайым буюрса, мына ушул ыйык айда кылган, туткан орозолорубуз, окуган таравих, хатм Курандарыбыз иншалла кыяматта бизди тозоктон куткарууга себеп болсун. Иншалла бүгүнкү ушул кеченин урматына, жамааттын урматына, Курандын урматына Аллах Таала жалпыбызды бейиштерден кылган болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Ман лам яшкуриллах, лам яшкуриллах". Пендеге ыраазычылык билдирбеген жаратканга дагы ыраазычылык билдирбейт дейт. Мына ошол 30 күн бою мына ушул жерде келип, катар толтуруп туруп бергениңиздер үчүн, Кудайга ибадат кылгандыгыңыздар үчүн рахмат айтабыз. Рахмат айтканыбыз жана кээ бир инсандар айткандай, ким окуса өзү үчүн эмес. Бул мечитке келип окугандардын себебинен келбегендердиге келе турган азаптардан Аллах Таала сактап турат. Мамлекетибиздин тынч болуп атканы, өнүгүп атканы, өсүп атканына ушул катарда тургандар, намазда тургандар себеп. Ошонун үчүн ушул элибизге, жерибизге Аллах Таала тарабынан бир апат, бале келүүсүнөн сактап, ушул жерде орозо күндөрүндө орозону сыйлап, Куранды сыйлап туруп бергениңиздер үчүн жалпыңыздарга ыраазычылык. Жараткан Аллах Таала иншалла ыраазы болсун. Бүгүн биз жана жыл жыйынтыгында кээ бирөөлөргө окшоп жылдын мыкты намаз окуучусу, мыкты орозо тутуучусу деп сертификат бербеген менен, эртең кыяматта жараткан Аллах Таала иншалла мына ошол мыктылардын катарында тирилсин. Бейиштиктердин катарында жалпыңыздарды тирилсин, урматтуу мусулман бир туугандар. Анан азыр иншалла мына ошол каары устаздарга иншалла мына ушул жерде бир Шабдан агабыз мына базарда сумка сатып иштейт экен, ошол каарыларга сумка алып келди. Могу жерде Эдил агабыз мындай деген бренд үй, жанакындай сажда дүкөнү бар. Мына ушул сажда дүкөнүнөн балдарга ушундай кийимдерди алып келди. Ушулар таркаталы. Анан мына ошол эң негизгиси, мына ошол конвертте жанакы сиздер берген жанагы акчалар бар. Бул акчалар мына ошол жалпыңыздардын акыңыздар. Бул эртең кыяматта Аллах Тааланын астында берген сумма маанилүү эмес. Бирөө 5000 бериптир, бирөө 20 сом бериптир. Берген маанилүү. Түшүндүңүздөрбү? Сумма маанилүү эмес. Мына ушул улуу күндөрдө Куранды сыйлап, ушул Куран ээсин сыйлап бергендигиңиздер үчүн иншалла эртең кыяматта Аллах Таала Курандын урматына баарыңыздарды сыйлуу кылсын. Мына ушуну Эргеш ажы, кана Бахадыр ака, аксакалдар келип, мына ушуну карыларга тапшырып берип койсоңуздар бир-бирден. Келиң. Сиз жамаатта мына ошол аксакалдардан, Мамут ага, туруң, бирөөсүн сиз бериң. Деген ажы, бирөөсүн сиз бериң. Мына ушул карыларга бериңиздер. Мына ошол жана сиздер берген акчаны, мунун ичинен мына ошол биздин бир тууганыбыз, мына ошол атын атабастан бир канчасын ошол кошту, ошолордун атынан негизги бөлүгү мына ошол сиздердики. Негизги бөлүгү сиздердики, мына ошол. Адилет каары дейт. Адилет каарыныкыны Бекиште мырза алып кой. Мына Адилет каарыныкыны сиз бериң. Мухаммад каарыныкы дейт. Мухаммадга Мамут ака сиз бериң. Мына Мухаммад каарыныкыны. Бек Султан каарыныкыны Бахадыр ака сиз бериң. Еген ажы, мына Мухаммад Али каары аканыкыны сиз бериң. Мына коя тургула. Мына мынанан да бирден алгыла. Ооба. Мына. Мынанан тургула, майткка туруп, мына ушуларды алгыла да, мына аксакалдар менен бүт сүрөткө түшүп берип койгула. Кана, бисмилла, агыла. Мына сумка дагы бар экен. Сумканы неме кыласыңар эми, алып аласыңар, э? Мындан тышкары эң негизгиси, мына мен дагы тапшырып коеюн. Мына бул дагы ушул иншалла жамааттын атынан. Мына ушул Мухаммед устаз, өзүңүздөр күбөсүздөр, мен жогумда жуманы да окуп атат, какилдап маселени ham айтып атат, өтө илимдүү жигит. Мына Куран окуганын көрүп отурасыздар, бир көпчүлүк мындай кыраат жок, бул Кудай берген бир өзгөчөлүк. Араб тил да билгени, Куран да билгени, маселе ham айтканы, бир жана төрт төп келишкен бир инсандардын бирөөсү. Мына ушул устазды урматтап, сыйлап, мен мына ошол, иншалла, сиздердин атыңыздардан умрага сертификат, Кудайым буюрса, ноябрь же декабрь айында умрага жөнөтөбүз, иншалла. Мына ушул сертификат менен келсеңиз, билет беребиз, ушул жерде жума намазда беребиз, иншалла. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Аллаху акбар. Толук мына ошо аксакалдар менен балдарды сөзгө тартып койгула. Аллах кабыл кылсын, Аллах ыраазы болсун.